Эфирибизди улантабыз. Адам баласы сөздөрдө бул жашоодо үч нерседен тажабайт экен. Бул кийим кечеден, сөздөрдө тамак аштан, анан эң негизгиси өзү жаккан кесип аркалуудан. Анан сөздөрдө ашпозчу кесибин көп жылдан бери аркалап келе жаткан Мирлан Жумакадыров агайыбыз дагы студиясына келип калган чагы. Эмне кылат, кандай түр салаттарды, тамактарды жасап берет, ал тууралуу алдыңкы мүнөттөрдө өзүнөн сурап билебиз. Ассалам алейкум агай. Кош келипсиз. Жакшы келип алдыңыз. Саламатсызбы? Салат жасайбыз түшүнүгүм боюнча бүгүн, э? Бүгүн салат жасайбыз. Мен сизге жардам берем, анан ооба, мен карап турам. Суроолорду жооп бересиздер да, э? Жасаганча сүйлөшө берели анда. Эмне салат жасайбыз агай, кандай кылабыз, ошол тууралуу айтып баштай берсеңиз. Эми салат восток жасайбыз. Чыгыш деген салат. Анын курамына эми эт кирет. Бул салатты кай жерде жасаш керек, кайсыл убакытта жеш керек? Мисалы таңертең жей турган атайын салаттар дагы болот экен, э? Менин оюмча бул оор салат болуш керек, э? Этти биз куруп алат экенбиз пияз менен. Бул жерде кичине оордугу бар, но эми ошол эле моментте эме да жеңилирээк салат болот да. Анан бияка биз перезди кошобуз, кызыл менен жашылды. Экөөнү бири биринин үстүнө коюп туруп кесиш керек. Өзүнчө өзүнчө кескенде даамы башкача болуп калат деп айта берели. Бул салатты алгачкы ирет качан кайда жасадыңыз эле, ошол эсиңиздеби? Бул салатты эми көбүнчө мен уездге чыккам. Уездге чыкканда ошол жактан жасап анан көргөм да. Ошондой эле өзүмдүн атайын менюма киргизип алгам. Азыр мисалы көп той топурларда, мисалы же болсо маарекелерде, шернелерде кайсыл салат түрлөрү көбүрөөк жасалат? Көбүнчө түшүнүктүү эме соя кошулган, анан эме май кошулган салаттар көп жасалат. Салат по-кавказски деп, э, эттер менен дагы көп көрөм мен дагы. Мирлан агай, бул кесипти кандайча тандап калдыңыз эле? Бул салатты негизи башында мен апам өзү да ашпозчу болуп иштеген. Анан ошо баягы окуудан келип жардам берип жүрүп, анан ошончо мындай ошол менен ошо иштеп үйрөнүп кеттим да. Азыр биз эмнени кошуп атабыз? Жалбырактарды. Эми шпинатты коштук. Кадимки эле эшиктен жалбырактарды үзүп көрүп эле сала бересизби же? Жок, бул жерде атайын салатка кошула турган шпинаттар болот. Андан кичине суу майдан куябыз. Кадимки эле суу май. Андан кийин соядан куябыз. Куйганда кандай, сиздей деңгээлдеги ашпозчу болуш керекпи же граммдап? Жок, кадимкидей эле үй кожокелер деле мындай колдун эмеси өлчөм менен салса эле болот. Андан кийин кичине туз салабыз. Каалагандай, канча болсо ошончо. Бул тими ар ким татымына жараша салат. Андан кийин баклажанды салабыз. Курулган баклажан. Бул да атайын даярдалып курулган баклажан. Түшүнүктүү. Андан кийин аралаштырабыз. Болду, ушул эң акыркысы болчу, э? Ошондо дагы бир ирет эмнелерди коштук? Ошондо биз уй эттин коштук, атайын курулуп, пияз менен курулуп. Андан кийин перец коштук, кызыл жашыл перец. Андан кийин помидор. Анан баклажан, анан шпинат коштук. Перец кызыл жашыл болгондо сөздөрдө ушул эки түрдүү ооба, эки түрдүү кош керек, себеби бул жеп эле койбостон, мунун кичине өзү көрүп берет да. Көрүп берет, анан эме адамды табитин тартып турат да. Даяр болдубу? Даяр болду, мен салат атам. Ушундай эле батпы? Салат негизи ошол. Бул атайын үй кожокелер сыяктуу эмеге ыңгайлуу салат да. Өтө эле көп деле убакытта кетпейт. Конок келип калса батпайсыңар алып, э? Көп деле убакыт кетпейт, бат эле жасап коет. Бир мүнөт деле убакыт кетти да ашып кетсе. Андан кийин күнжүттан үстүнө сээп коебуз. Бул дагы көрүпкө. Ооба. Бул дагы көрүп ким берет. Анан пайдалуу сөздөр да. Сонун болду, э? Мына. Ушундай кара түстөгү тарелкада салса дагы аябай кооз көрүнөт экен. Жыты дагы кандай? Укмуш экенби? Ооба, ооруза кармап аткандарды кыйнабай эле коелучу азыр. Кыйнабай эле коелу. Бул салатты качан, кайсы убакытта жеш керексиз? Бул убактысы жок.
или эртемен болобу, түштө болобу, кечинде болобу. Сөзсүз түрдө тамактан кийин же тамактын алдында жесе болот, анткени бул жерде шпинат, анан перистер бул адамдын ач казанын иштетип турат да. Ошон үчүн булар арасына кошуп койгонда. Сонун. Демек, бирок колдон келишинче баягы түшкү маалда же түштөн кийин кечинде жасаса бир ыңгайлуу болот окшойт э. Түшүнүктүү. Анда кийинкисине. Эми ооба. Өтө берет. Биздин кийинки салатыбыз бул элита болот. Элита биз токтун эти экен, э? Токтун атайын эти болсо. Капчаны токтун эти болот. Аябай сонун ингредиенттер менен жасалган салаттар. Атайын озо чайга жазат болуш керек, э? Жумуртканы кошобуз. Бул жерде деле өлчөмү жок. Кааласа бир жумуртканы кошсо болот же жарымын кошсо деле болот да. Каалагандай турасы дагы болот, э? Чоңбу же майдабы? Андан кийин. Бирок жумуртка сөзсүз түрдө болуш керек бул салатта. Жумуртка сөзсүз түрдө болуш керек. Андан кийин биз огурчу кошобуз. Тоок эти, сууга кайнатылган жумуртка, анан бадыраң да. Кесиптөндө Милан агай, бул кесипти канча жылдан бери аркалап келесиз? 20-25 жылдай болуп калды. Балким бул кесиптин өзгөчөлүк тууралуу айтып өтөсүзбү? Мисалы кандай бир кызыктуу окуялар болду, же болбосо бул кесипке жетүү үчүн сиз каалаган деңгээлге баруу үчүн кандай жолдордон өттүңүз? Негизи эми ар бир кесиптин өзүнүн баягы түйшүгү болот эмеспи? Жана жубайыңыз дагы ашпозчу экен. Жубайыңыз менен ушул кесип аркылуу таанышып калдыңыз. Үйдө ким тамак жасайт деп сурай беребизби? Ооба, экөөбүз тең биргетип повар болуп иштеп жүрүп таанышып калып кыз жигит болуп жүрүп анан экөөбүз баш кошуп азыр биз 11-17-18 жылдай болуп калды ишибизге. Ашпозчулар үйдө тамак жасагысы келбейт деген бир ой пикирлерди дагы угуп калганбыз да. Бул туурабы? Үйдө илком келип калбаса эле. Жок, жасайбыз, балдар үчүн жасайбыз да. Кичинекей балдар алар тамак жегиси келет, ар кандай тамак жейт, ошондо биз да келчек экөөбүз тамак жасап беребиз. Тамак жасаганда мисалы баягы сиздер көптөгөн түрдүү тамактарды билесиздер да, анан тигиндей жасап мындай көркөңдөп, анан ар бир тамак жасап атканда ушундай же адаттагыдай эле мындай биз жеп жүргөндө эле тамакта. Мисалы биз башка бир тамак жасасак ошол тамакты биз башкача көркөмдөйүп, же болбосо башка бир табакка салып. Жок, ошентип кылса деле болот. Мисалы ошол эле баягы күнүмдүкү жеп жүргөн тамакты эмесин өзгөртүп, көрүнүшүн өзгөртүп жасап койсок болот да. Ал деген мисалы балдардын же болбосо коноктордун табитин тартыш үчүн да. Негизи ошол эле состав, ошол эле эме салаттар да. Мындай учур болду беле? Мисалы сиз тамак жасап атканда баягы экспериментке жакын болосуздар да сиздерчи? Мисалы муну кошуп ийсе эмне болот деген сыяктуучу. Анан бир тамак жасашыңыз керек болуп калды, бирок эксперимент дагы кылыш керек болуп калган учурлар болду беле? Болду, бирок эми биз баягы ашпозчулар ар бир продукттун эме татымын билебиз да. Мисалы майонезге мисалы сояны кошуп ийбейбиз, анан башы даамы башкача болуп кетет. Ошон үчүн баягы даамын карап туруп ошого жараша кошобуз да. Мисалы бул салатка деле баягы кадимки эле бышкан эле эме салат эмени тоок этин кошуп койсо болот. А бирок биз бияка капчаны кошконбуз да. Капчаны кошкондо бул даамы башкача, даамдуураак болот. Даамы уже аябай өзгөрүп салат экен да. Ошондой да. Негизи ашпозчу болуу үчүн адам кандай сапаттарга ээ болуш керек? Кандай десем, атайын да өзүнүн эмеси болбойт, адам өзүнүн каалоосу менен да. Кээрөө бар баягы көп жыл иштеп жүрүп анан бир кезде эле чыдап коет, ушундай бар да. Түшүнүктүү. Негизи айтып келатасыз, э, бала чактан бери ушул кесипти жакшы көрөм деп, апамдын жанында сабактан кийин кошо тамактар жасачумун деп. Анан кандайдыр бир башка кесипти окуйм деген дагы ойлор болду беле? Мен негизи ошо апамдын жанында иштеп жүрүп уже кухня жакын болуп калган кезде мен эмеге актерлукка тапшыргам да. Актерлукка тапшырып анан окуп туруп өтүп туруп же экзамен өтүп туруп анан кайра кетип калгам да. Просто өзүнүн баягы адамдын өзүнүн эмеси бар экен да, каалоосу бар экен да.
Жоқ, мен тапшырдым, мен өттім, демек менен актер шығады екен. Болды, мен кухняға барышым керек дегенде. Азыр деле кечимес. Актерлік шеберчілік менен ашпосылықты араластырып тұрып, бәлкім жақсы жаңа бір идея шығаратырсыз. Қандай дейсіз? Жақсы бір бәлкім. Маған уақыт көрсетеді. О, той айтасыз. Бізде мүмкін ертең осы киноға тартылып. Кухня бойынша алып кете. Ашпосшы болып. Ашпосшылар туралы көптүк оны кызыктуу мына кинотасмалар бар. Аларга да көп келе жатсаңыз керек. Биз ингредиенттерди калтырып жүрбөйлү. Биздин бул элита салат. Биз бияка копченый курица коштук, огурцу коштук, помидор коштук, лист салат коштук, туз коштук, кичине суу майдан коштук. Анан каймак. Бұл жер не? Майонез. Да, бұл майонез бе? Майонез екен. Қаймақты қайдағы қысалат, қаймақты айтып отам. Майонезді қоштыңыз, анан барын араластырамыз. Үстіне неге май қошу керек дағы майонезді үстіне? Өйткені бұл да мұрдақ кестер біз тұп көрсу. Майонезді қошу көрсіз, да? Майонезді қошу көрсіз. Ал біз су майды қошқанда бұл да өзінші дам береткен, да? Сондықтан біз бұл кішіне майонездің үстіне, да, үстіне су майдан қосып қойды да. Мына өзгөчө лайфхак болуп жатыр керек, э? Агай, мисалы, азыр бул жака тоок этин да кошуп койдук, ошону негизги ингредиенттерди кошуп атканда бир ингредиентти көбүрөөк кошуп койсок эч нерсе болбойбу же кандай болуш керек? Жок, бул эме ченем менен болот. Мисалы, копченыйды көп кошсоң, ал уже адамдын көңүлүн калтырып коет да. Көп жейилбейт. Кычкыл болуп коет көбүрөөк. Көп жейилбей алат да. Ошончо ченем эле бир 100 граммдык же 80 граммдык эмеден кошуп койсо болот да. Бул копченый окорочка бул мындай кичине даам берет да. Жыт берет, ошого эле кошулат да. Жакшы. Негизи ушул ашпозчу кесип менен жакшы эле каражат тапса болобу? Сен мындай туура эмес суроо берип атасың. Жок, балким бизде азыр биздин эмеде Кыргызстан боюнча ашпозчулардын майнасы өтө түшүп кеткен да. Анткени уже 3-4 жылдан мурда 5 жыл мурун майналар аябай жакшы болчу да. Кийин лицейдегилер көп окуучулар чыгып кетти. Анан көбүнчөсү ошо кичине эле акча табыш үчүн иштеп калган үчүн азыркы моментте эмелердин ашпозчулар майнасы аябай түшүп кетти да. Бирок тажрыйбасы көп чоң адам ашпозчулар. Азыркы эмеп аткандар кичине курсту окугалы эле ошол көп жылда иштеп аткан кишинин даражасы менен тең болуп калды да. Анткени азыркы кичинекей курстар ошо усилийно окутуп атат да. Уже биздин 15-20 жылдан бери иштеп үйрөнүп кеткен эмени алар уже бир ай эки айдын ичинде эле курс менен үйрөнүп эметип атат да. Ошонун себебинен биздин эмелер ылдый түшүп кетти да. Мисалы, сиз канча убакыт окугансыз бул кесиптер калыш үчүн? Мен 3 жыл окугам, андайын дагы бир 2 жыл практикада болгонбуз да. Анткени биздин союз жагына эметкенде алар аябай ошо 3 жыл окуганда ошондо 3-4 разрядды беришти да. Азыркылар болсо уже 2-3 ай иштеп эле турат, 5 разрядка ачып берет да. Ошо бир чети дагы өтө эме да. Бул сапатка дагы аябай таасирин тийгизсе керек. Салаттын үстүнө эме пармезан сырды дагы сээп коебуз. Бул дагы кооздугуна карап, э? Бул дагы өзүнчө жытты да. Жытты да сонун берет да. Даяр болдубу? Биздин салат даяр болду. Мен салатты көрсөтүп коеюн. Элита деген салат, э? Элита. Элита десе баягы кыз кишинин атындайдагы эле мага сезилип атат. Элита жана эмне салат эле? Восток. Чыгыш салаты. Элита анан чыгыш салаты болду. Назарыңыздарда керексер алдыраак бул жакка коет окшойбуз телекөрүүчүлөргө. Мына биз дагы апам экөөбүз коноктор келгенде столго ушундай салаттар жазардын астында апам бир салатты майонез менен жазайлы, бир салатты мындай жазайлы дейт да. Ошол салатка ылайыктуу салаттар экен, аябай жыттар дагы күчтүү сонун экен. Ал эми ашканадагы шефтер дагы бир жолу жетишпей калган болсоңуздар, калемиңиздерди алыңыздар. Азыр ингредиенттерди Мирлан агай дагы бир ирет айта кетсин. Чыгыш салатына. Бул жерде чыгыш салатында куурулган эт, баклажан, шпинат, болгар переци, кызыл жашыл түсүндө. Кызыл жашыл түсүндө. Анан күнжүт, соя, масло, анан тузу, даамына жараша. Экинчиси салат элита.
Бул жака копченая окорочка, салатный лист, огурцы, помидор, жумуртка, майонез, сурмай, анын үстүнө пармезан сырын. Эң сонун, аябай даамдуу салаттар болду деп ишенебиз. Агай, эми мындай кылалы. Эфирибиз дагы аягынан чыгып баратат. Сизден келечектеги ашпозчуларга, же болбосо ашпозчу кесибин аркалап эмне кыларын билбей жаткандарга, же балким болсо жакшы бир кеңеште узатыңызчы. Жөн эле азыр мектепти бүткөн бүтүрүүчүлөргө дагы кеңешиңиз кандай? Ооба. Кыматтуу келечектин ашпозчулары талыкпай, тайманбастан иштей бергиле. Көп бийликтер эсептесиңер. Сиз көп сүйлөбөй, көп кылгандардан окшойсуз, э? Ага, сизге чоң рахмат келип бергениңизге. Мен ойлойм, азыр көптөгөн ашпозчуларга, үй кожайкелерине жакшы бир салат түрлөрүн сунуштап, бир кеңешиңизди бердиңиз окшойт. Анда эфирибизди жыйынтыктай беле. Ушуну менен эфирде бизде Эмирлан Жумакадыров ашпозчу агайыбыз болду. Алдыга карай улантабыз. Бүгүн биз кесип тандоо темасында сүйлөшүп жатабыз.